Түнкү саат 3дөр чамасында 102ге чалуу келип, Ош шаарынын Төлөйкөн айылында зордук зомбулукка кабылган кыз айыл тургундарынан жардам сурап кайрылганы кабарланды. Аталган дарекке жетип барганыбызда 25-26 жаш курактагы кызды катуу ур токмокко алып, оор жаракат келтирип кеткени даана көрүнүп турду. Скорый чакырыш керек окшойт бияка. Камера жабык. Скорый чакырып берели. Камера жабык. Скорый чакырып бериш керек. Камера жабык. Мобильный номерин айтыңызчы, мобильныйын айтыңызчы. Кийимин жакчыңа эле келген, кийимдерин берип келген. Аксакал, мынаны берип турат окшойсуз хотя бы. О, бул. Ана чоңуз, ана кийип алчы. Аны эмес. Мынаны кийип, кандай болот? Мынаны кийбейсизби? Аксакал. Башкага түшсүн, башкага түшкөн. Анан марафонго жайлап койду, анан кийип койду. Жазыңыз номерин. Скорый чакырып берели өзү. 999 54 54 52. Кабыл алыңыз. Зорлукпашпы? 416 401. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, чет элде мыйзамдарды сактап, документтериңизди тактап алыңыздар. Россияда каттоого туруу, регистрация, трудовой договор, медкнижка, ИНН, СНИЛС, ОМС, ДМС, справка 86, айдоочулук күбөлүк, диплом ишенимдүү жана таза, 100% кепилдик бар. Документтик иштерди кандай көйгөй жаралса, бизге кайрылыңыздар. Эң башкысы, чек арага кирди чыкты кызматыбыз бар. Толук маалымат алуу үчүн +7 968 353 95 34 номерине байланышыңыз. Саян мырзага кайрылыңыздар. Тааныйсызбы аларды? Тааныйсызбы? Жок, тааныбайм. Жазган эле, эшикке чыксаң деген болчу, телефон жок. Телефон менен туруп. Телефон берип жок, өзү көтөрүп кетти. Эмне болду анан? Бияка машина менен алып келдиби? Жок, бул жерден өтүштүм, отурдум машинага, калган жок. Байкенин эшиги ачык экен, үйүнө кирип барып жардам сурадым. Чоңуз, сиз кийип. Камерадан көрүнөм. Эшикке чыксам, портторго салып көтөрүп кетти, телефон калган жок. Канча эле? Канча эле? Эки бала. Эки бала зордукташтыбы? Ооба, алып, туфлим көргүттүк, колготкиме чейин, тушума чейин көргүтүп турушту. Жок, зордуктадыбы, зордуктабадыбы? Ооба. Ошону бул жака токтоп айтышыбыз керек да, болбосо группа чакырып коет. Телефонун көтөрүп кетип коюшту. Телефонуңузду алып кетип калды да? Тиги жакта сумкам менен чыбам калып калды туманда. Каерде болду окуя? Мына тумандан көтөрүп кетип коюшту. Ана ойдойду, баягы другой башынан Ал болду. машина азыр каякта? Кетип Эми бир калдыбы? Амадарбы? Ый. Билбейм, мен иштеп атып тепкилеп, могу жактар менен бери. Ачыңызчы. Эме жыгач менен могу жагы беткилеген, тепкилеп. Осмон, мен 442. Мынау кызды зордуктап кетишиптир, уруп. Ачыңызчы. Могу жерге чейин кан, ичиме чейин тепкилеп. Ну, больницага алып барабы биринчи? Баса албайтам, бутума чейин неме жыланып келдим, сапагыма бери которушту. Канча бала эле? Эки бала болчу. Бутум менен бетиме тээп. Батарея аз. Ордум. Кетиптир да? Калдым өтөт. Жабырлануучунун айтымында, 30 жаш курактагы эки эркул Тооман кафесинен Портер унаасына зордук менен салып, Төлөйкөн айылынын адырларынын бирине алып барып, катуу ур токмокко алып, зордуктап, кийимдерин жыртып, бут кийимин ыргытып, телефонун алып, сени бул талаадан эч ким таба албайт деп таштап кетип калышкан. Портер болчу. Отчет катары чыгарып атам, 7300 доллар чогулду, туугандар. Мен сиздерге сөзсүз түрдө 30-декабрь 2024-жылга отчет беремин. Махабат, сенин м банкиң эмне деп чыгат? Сен өзүң оозеки айтып кетсең. 0554 00 70 84. Мбанк номери Махаббатбы деп чыгат. Ушундай кайрымдуулугуңуздардан токтотпоңуздар, аябай чоң бир жардам кылдыңыздар. Мунусунда сөзсүз түрдө бүгүн көрүп турган болсоңуз, анда терминалга барып туруп, М Банкты тандап туруп, ушул кыз оозеки айтып берди сиздерге, ошол М Банкка өзүңүздөрдүн ихсаныңыздарды салып, сөзсүз түрдө жардам кылып кетсеңиздер, аябай жакшы болот. Урматтуу бир туугандар, кайрымдуулугуңуздарды токтотпостон. Бүгүн көрүп турасыздарбы, мына ушул кыздын акыбалы. Мынакей, караңыздарчы, боорунан ушундай суюктуктар чыгып, альбикокоз деген диагноз коюлган. Индия мамлекетине пересадка үчүн 40 000 доллар керек эле. Азыркы учурда ушул кызга деп сиздердин аркаңыздар менен 7300 доллар чогулду, туугандар. 32 700 доллар калды. Аманатыңыздар түшүп атат. Эжекебиздин Сбербанкы Замира Ч деп чыгат. Эжекебиз өзү донор болгон атат. Азыр мен сиздерге атап өткөн реквизиттерге өздөрүнүн реквизити, өзүңүздөрдүн ихсаныңыздарды салып, которуп кетсеңиздер болот. Кайрымдуулук кылган ар бир адамга Аллахым ыраазы болгон болсун. Ошол атайын барып, зерикпестен барып, терминалга өзүнүн М Банк приложениясы аркылуу которгон жана ошондой Сбербанктан чет өлкөдө которгон мекендештерибизге Аллахым ыраазы болсун, эки дүйнө бактылуу болуңуздар. Ушул кыздын ден соолугу үчүн деп өзүнүн кызындай көрүп которуп жаткан инсандарга эки эселеп Кудайым сиздерге соопторду берсин. Номерин билбейсиз, а? Жок, 038 болчу. 038 көк экен. Көк портер болчу. Демек, айтып койбойсуңарбы? Телефонун берди, артынан жеткечек эле кетип коюшту. Каерден, сиз аны каяктан тааныйсың эми мынаны? Балдарды тааныбайм мен. Ошо келдим эле, чыксаң дегенден чыгып койдум эле. Мен экөөлөп эле салып кетишти. Ага чейин мен буларга жолукпай жүргөн болчумун. Ага чейин жолукпай, кандай, телефондо байланышып жүрдүңөр? Телефондо, Ватсаптан эле сүйлөшкөн болчумун. Аккаунттарын билесизби анда, телефон номерлерин? Атын билбейт болчумун, даже не сохранили, жазып жүрө берет болчу. Номер телефонуңузда жокпу азыр, э? Жок. Тиги эки бала тең зордуктадыбы, э? Экөө тең. Могул номериңизде WhatsApp барбы? Портер номери 038 менен көк портер да. 038 болчу, номерин билбейт болчумун мен. Телефонун бергиле дегечекти эле. Мен эч ким неме коюп, экөө тең ачып туруп көргүп берди. 038би же 138би, точно билбейт да бирок, а? Экөө тең мас болчу алар. 3 убакта айдап кетишкен. Бура көздөн, бура. 114. Бура ориентировка деп коюң. Көк портер 038. Износ болгон. Балдар мас десеңиз анда. За рулем мас айдап кетишкен. Эмне болду, ооруп атабы? Алла врачтар айтса, эртерээк тактап туруп сизге берсин жилетке. Бети башы, буттары канталаган кыз жолуун иттерден жыңайлык качып, туш келген ачык короого кирип жардам сураган. Адам өмүрүнө оор жаракат келтирип, адам урдоого, талап тоноого, зордуктоого шектелип жаткан портерчи эки эр кул мыйзам талаасында сөзсүз жазасын алары шексиз. Прием. Батарея аз. Дежурный врач ким өзү? Эмне урду? Кол менен урду? Кол менен урду? Сиз эле. Сүрөдү иш, а жерге. Муштум менен урду. Чакырбайсыңарбы дежурный врачты? Отур, отур. Так, баланын аты ким? Сагын деген машина болчу. Түшүнбөдүм. Сагын деген машина. Сагын? Точно. Сагын деп таанышканбыз эми. 066 066 Сүйлөшүп берет элем, өзүнүн сохранили атын билбейт точно. Мен жолуккан эмесмин, биринчи жолу ошо туманын сүдүрөп кетти. Жок, сабынды кийишө эле сен менен. Сабын аркылуу да. Я буга чейин квартира чакырат элем. Каяка? Квартира чакырат эле даже. Квартирада? Барбайт элем. Батарея. Ошондон машина менен көтөрүп кетти да, ошо эки бала телефон. Квартирага салып кетиштиби? Квартирага салып кетишти эки бала. Тиги туманда сумкам менен үстүнө курткам болуп калды. Туманды саат канчаларда чыктыңар? 12де чыккам, саат 1ге жакын чыккам. Тиги эки 2 күн канча өткөн. Батарея аз. Так, 12лерде, примерно 12лерде чыктыңарбы? 12:52де чыккам. Точно убакытты карап койдуңар да? Точно, я знаю. Мен ичкен эмесмин, анан машинага келип тиги жака мага пиво ичирип атпайбы. Ичпейсиң деп. Инспекторлор тарабынан ыкчам аракеттер көрүлүп, шаардык ооруканага жеткирилди. Дарыгерлер тарабынан биринчи иш аракеттер жүргүзүлүп, иш тергөө иштерине өткөрүлүп берилди. Бул окуянын андан ары чечимдери боюнча Из Кубар көрсөтүүсү кабардар болуп турмакчы. Бүгүнкү көрсөтүүбүз ушуну менен соңуна чыкты. Кийинки көрсөтүүлөрдө көрүшкөнчө аман болуңуздар.